Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарбасы жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигине караштуу суу ресурстары кызматынын Кара Суу райондук суу чарба башкармасына караштуу сугат тармактарын 2026-жылдын вегетация мезгилине даярдоо жумуштары кызуу жүрүүдө. Суу ресурстары кызматы тарабынан атайын иш чаралар кабыл алынып, сметалар бекилип, акча каражаты ажыратылып, керектүү курулуш материалдары, күйүүчү майлоочу майлар, тетиктери сатып алынып, жумуштар кызуу уланууда. Кара Суу райондук суу чарба башкармасына караштуу Улам гидро участкасынын Муян каналында турабыз. Муян каналын механикалык жол менен тазалоо жумуштары аткарылууда. Белгиленген жумуштардын алкагында каналдын ичин тазалоо механикалык жол менен, ошондой эле таштанды агындылардан арылтуу, ошондой эле мыйзамсыз курулуштарды бузуу, бак дарактардын дүмүрлөрүн алуу, бак дарактарды кесип, суу коргоо зонасын бошотуу жумуштары аткарылууда.